21-апрель. Айнура Теңирберди кызы продукциялар жөнүндө: саак, кир жуучу, идиш жуучу, агартуучу, тазалоочу каражаттар боюнча болгон сабак. Бул жер 22-си, 4-апрель. Кимсанбаева Мадина, арыктоочу БАДдар боюнча өтүлгөн сабак. Бул жер 28-апрель. Бибигүл Нуриева, бул жер дагы БАДдар жөнүндө өтүлгөн сабак: Энергия Бум, Гепалайт, омега 3, 6, 9, кальций, ушул сыяктуу БАДдар. Бул жер дагы и бул жерден 29-апрель. Алишерова Наргиз, бул жерде БАДдар жөнүндө болгон сабак: Доброген Актив, Живица, Мастоп, Черника Плюс. Бул уже БАДдар жөнүндөгү сабагым. Бул жерден косметика боюнча 17-апрель. Баймырзаева Акмарал, Океанум сериясы и Варио сериясы боюнча. 19-апрель. Максутова Желегей эженин сабагы, SPF сериясы боюнчаңды полный. Бул жерден 20-сы экен апрелдин. Полвонова Гүлбарчын, Пролексер сериясы боюнча ушул жактан дагы. И 23-апрель. Анара Таалайбек кызы, Аксиологи сериясынын беш серия боюнча өтүлгөн сабак. Бул жер 23-апрель. Айзат Шаршен кызы, Абс Плинк и Ботаника сериясы боюнча. И бул жерден 24-апрель. Ураимова Бакуле эже, Асюл сериясы боюнчаңды полный набор. И бул жерден 25-апрель. Арапов Ажекул, ароматтарды туура тандоо боюнчаңды өтүлгөн сабак. Бул жер 27-апрель. Салтанат Таалайбековна, Эксперт сериясы жана Платинум сериясы боюнчаңды өтүлгөн сабак. Эксперт сериясы үч этап боюнча. Бул жерден 27-апрель. Шералиева Жылдыз эженин сабагы, бетке туура кам көрүү жана внутренний косметикалар боюнча. Косметика боюнча сабагым бүттү. Эми Фаберлик жөнүндө сабагым. 11-апрель. Баймырзаева Акмарал, маркетинг балл жөнүндө, таблица бонус, үч багытты сунуштоо, маркетинг план, жок, мастер план, адашып калдым, 3, 6, 9, 12, 15, 19, 23 проценттерге чыгуу үчүн мастер план, Фаберлик бонус, бонус материнство, быстрый старт, ИП ачуу, шаг подаркалар. Бул жерден Баймырзаева Акмарал, 3-апрель, ийгилик жаратуу, бизнеске чакыруудагы биздин биринчи кемчиликтерибиз, биринчи кетирген каталарыбыз. 5-апрель. Айнура Теңирберди кызы, командадагы сиздин ролуңуз деген темада өтүлгөн сабак. Бул жер бүт ошол сабак экен. И бул жерден. Фаберликке кантип туура структура түзсө болот? Фаберликте экен. Фаберликте кантип туура структура түзсө болот? Бул менин структураларым. И бул жерден 8-апрель Ураимова Бакуль эженин «Зона комфорта» деген темадагы сабагы, максатка жетүү зона комфортанын сыртында. Бул жерден 10-апрель Арапов Ажикул, мастер план, ой, маркетинг план, адашып калдым. Балл деген эмне? Бонус материнства, квалификационный бонус. Бул жерден геометриялык прогрессия жөнүндө. Бул жер Салтанат Таалайбековна, 11-апрель, подсознание, аффирмация жана визуализациянын күчү. Бул жер подсознание деген эмне, аффирмация деген эмне, визуализация деген эмне? 13-апрель Бибигүл Нуриева, максатты туура коюу. Бул эмоциональный график. Бул жерден 14-апрель Телегей Максутова, Фаберликке кантип келип калган? Бул жер 15-апрель Наргиз Алишерова, адамды табуу жана актив кылуу. Бул жер бүт ошол боюнча сабак. И бул жерден 15-апрель Акмарал Баймырзаева, тармактык маркетинг компаниялары жаңы компаниябы же бутуна туруп калган компаниябы деген темадагы сабак. Бул пирамида системасы. Бул жерден 16-апрель Баймырзаева Акмарал, метод алты конверт. Бул жер биздин подсознаниябыз акчага, байлыкка даярбы? 30 оңой суроо. Жер болду. Ушу менен менин сабагым бүттү. Общий 25 сабак.